Сиз өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз. Мен Аскаров Кубанычбектин карындашы болом. Биз 2021-жылы ошол «Келечек» турак жай кооперативинен үй алуу үчүн очередке турганбыз. Сиздер канча суммага очередке катталдыңыздар? 2 800 000 акча менен катталдык. Баштапкы төлөм 25 проценти менен 700 000 сом акча төккөнбүз. 700 000 сомдон чыгарып, дагы кандайдыр төлөм аткардыңыздарбы? Аткардык. Компанияга кызмат акы катары вступительный взноско 4% төккөнбүз. Сиздер ошол каттагандан кийин сиздерге онлайн очередь коюп бериштиби компания? Ооба, байкем Кыргызстанда болбогон үчүн бизге онлайн очередке туруу мүмкүнчүлүгүн беришти. Ошол өзүңүздөрдүн очередиңиздерди телефон аркылуу көзөмөлдөп турдуңуздар, э? Ооба. Ошол очередке каттагандан баштап үй очередиңиздер келгенге чейин төлөм аткардыңыздарбы? Айына 17 500дөн төлөп турдук. Азыркы учурда сиздер канча суммага үй алдыңыздар? 3 800 000. 3 800 000 сомго канча бөлмөлүү квартира алдыңыздар? Ош шаарынан, ХБК кичи районунан үч бөлмөлүү квартира алдык. Сиз дагы ошол «Келечек» турак жай кооперативинде иштесе болот экен, башка жарандарга дагы сунуштайсызбы? Ушул боюнча өзүңүз айтып кетсеңиз. Албетте, ишенсе болот. Ушул «Келечек» турак жай кооперативини башкаларга дагы сунуштайт элем. Бизге ыңгайлуу болгон үчүн ушул компанияны тандап алдык.